Сүрөткө түшсө болобу? Ар ким ар нерсени айтып атат. Бирөөсү болот десе, бири болбойт деп, жана да калса хадис бар деп жатат. Туурасы кандай? Мен өзүңүздөн уккум келди дейт. Сүрөткө жанагы Ак үйдүн берагындагы, жанагы Агропром жанындагы, Ала Тоо кинотеатрынын маңдайындагы жанагы сүрөт тарта турган жерге барып олтуруп, позага туруп берип сүрөткө түшкөн арам. Картинага тарттырган кол менен болбойт. Ага бүтүндөй ааламдардын баардыгы макул арам экендигине. Анан фотоаппарат менен түшкөн болсо, паспорт менен түшкөнгө, жанагыдай военный билетке түшкөнгө, студенческий билетке түшкөнгө, буга аалым аттуунун баардыгы макул. Эми жөн эле тишин агын көрсөтүп, нары карап деле түшө берсе, бери карап түшө берсе, селфи кылып түшө берсе, мына ушул нерсе талаш маселе. Жакшы, түшпөгөнү жакшы. Анан бир чогулуш богулуш болуп, отчет бериш максатында же ушуга окшогон боюнча бир зарылчылык болуп, минималдуу зарылчылык болуп калса, анда ал боло берет.